Атасына аш берүүгө кандай карайт шариятта? Эгер шариятта болсо, канча убакыттан кийин берүүгө болот? Атамдын ашына агамдын ашын кошуп берсе да болобу дейт. Шариятта үчүлүк деген жок. Жетилик деген жок. 40тык деген жок. Жылдык деген жок. Караш деген жок. 52 күндүк жок. Ак кийди жок. Көк кийди жок. Пайшамбалык жок. Баардыгы харам, баардыгы бидат. Шариятта өлгөндөн кийин 3 күнгө чейин оокат жеген макрух тахрими. Туура, мүмкүнчүлүгүң болгондо адамдарды чогултуп, ихсан кылып, тамак аш берсең жакшы. Бирок бир күнгө байлабастан, жетинчи күнү экен келгиле, же пайшамбали экен келгиле, же 40 экен деместен, жөн эле бир колуң бошоп, мүмкүнчүлүгүң болуп калса, адамдарды чакырып, ихсан берсең, ага макул. 10 күндө, 15 күндө, бир жылда эки айырмасы жок. Бирок бир күнгө байлабастан. Калганы бидат. Аш ошондой. Аш берген болот, эмне үчүн болот? Муну качан кылат, качан колунан келгенде кылат. 10 жылда, 5 жылда, 8 жылда балдары чоңоюп калып, атабызды көргөн адамдар бар эле, ошолорду чакырып, бир тамаша кылып берсек, оюн кылып берсек, келсе, ошолор куран окуп кетишсе деп, качан курсагы тойгондо кылат. И ал дагы милдеттүү эмес, кааласа. Бул ихсан. Эгер каалабаса, зыяны тийбейт. Бирок адамдар билбейт. Эмне ошентесиң, маркумга сооп жетиш керек. Маркумга сооп жетиш үчүн ошол аткарылып аткан сооп шариятка туура келиш керек. Шариятка туура келбесе, өтпөйт, урматтуу бир тууган. Амалдын кабыл болушу эки шарты бар. Биринчиси туура келиш керек шариятка, экинчиси ниет түз болуш керек. Мисалы үчүн, барымдат намазына турдуң. Уйкуң канды, азыр узак убакыт. Эртең менен туруп айттың, эми ар күнү эки рекет багында окуп жүрөм, бүгүн фарзды бир төрт рекет кылып окуп коеюн деди. Эки рекет сүннөт окудуң, төрт рекет багында фарз окудуң, кабыл болбойт. Анткени пайгамбар алып келген шариятка туура келген жок. Түшүндүңбү, тууганым? Ошол сыяктуу маркумга сообу жетсин десең, туура келиш керек шариятка. Сенин 40ыңан, сенин жылдыгыңан, сенин карашыңан, үчүлүгүңөн, агачтыңан, көк кийдиңен бир тыйын сооп жок, балким сен күнөөкөр болосуң. Муну ачык эле айтыш керек. Качанга чейин жаап жашырабыз, жегибиз келип аткан болсо? Эң жакшысы, ошону алып келип мадрасага бер. Карылар үйүнө бер, балдар үйүнө бер, көпүрө сал. Мачтыбызды арабтар салып жакта берип атат, мисалы үчүн. Ошол жака жардам бер. Аллах ыраазы болсун, Сайдулла Нышанов деген депутатыбыз мына бияка жайнамаз салып берем деп атыптыр. Мен ал кишиге дагы барып айтам, биздин досубуз, өзүбүздүн депутатыбыз базар койгондук. Кудай таалам күч кубат берсин ишине. А ошондой кылып бер. Жолдон турап чаң басып, ошолорго апарып бер. Мачыттарды оңдо, краскала. Муну илгери Тажидин дамнан убагында краскаланган боюнча краска көргөн жок. Алып келип ушуну краскала. Мисалы үчүн, камбагал жок садага сурап отурган. Ошого апарып жардам бер. Көмүр жок отурган жокпу, жардам бер ошого апарып. А мектепке апарып, жакшы китепкана уюштуруп бер, үй мектептерине коюп бер. Мусулманча жаңы чыккан китепти апарып бер ошол жерге. Таратып бир нерсени. Сен сойгон алиги карашыңа сойгонду алып келген жейт, жеп кеткенде денесинен чыгып калат. И нааразы болуп кетет. Көш жакшы пышкан экен, ашын азыраак салып коюптур деп айтып. Ыраазы болбойсуң ага. Махсус жерден суроо бар да. Бизде, кыргыздарда ысырап кошулууга жок да. Но ошондо могу диний кызматкерлер элдер токтотуп болот ошо. Ошону токтотуш үчүн мен келип атам. Ошон үчүн ыйманды айтып атам. Аны токтотуш үчүн биринчи ыйманга киришибиз керек баардыгыбыз. Кудайдан корк дегенде, корктум деп, лаппай деп коркуп кала турган болуш керек. Анан Кудайды тааныбайт, анан арам десең, өзүң арам дейт кайра. Ошон үчүн биринчи маселе даават кылып, адамдарга ыйманга чакырып, ыйманга алып келип, Кудайды таанытып алсак, калган экинчи маселе болот. Анан кээ бир адамдар бар, мындай болуш керек, мындай болуш керек, бирок намаз окуганын билишпейт. Жок. Биринчи ыйман маселеси. Ыйманга чакырышыбыз керек. Экинчи намаз маселеси. Экөөнөн кийин калганын айтып баштайбыз, иншалла. Анан ыйманга келбейт, намазга келбейт, анан эй, сен сигарет тартпа деп. О сигарет тартпай тартпайга бир тыйын. Намаз окубагандан кийин. Ошон үчүн иншалла кирет баардыгы. Керек, мусулман эмес. Урматтуу ажы, менде бир сөз бар да, ушуга бир неме кылып берсеңиз, чечмелеп берсеңиз. Сиз айтып атасыз, өткөн адамга Куран окууга, чыгым кылба, үчүлүк кылба, 40тык кылба, жылдык кылба, ачым бербе деп атасыз, туурабы? Жок. Башта айткан жокмун. Өткөн адамга Куран окулбаса, башка бир садака болбосо, кандай кыласыз? Антип айтпадым. Антип айтпадым, ооба. Сиз ошону айтып атасыз, чыгым кылба. Кантип айттым анда? Үчүлүк кылба. Урматтуу аксакал, отуруңуз, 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 мен айтып берем. Отуруңуз. Мен айтып берем сизге. Эшек эмеспиз же ит эмеспиз, түтүрүп атабыз, көрүп коюп арка. Отуруп туруңуз, айтып берем мен сизге. Эч ким айткан жок, Куран окуса болбойт деп. Куранды окуйбуз. Ихсанды кылабыз тууган. Ага кыжалат болбошубуз керек. Пайгамбарыбыз алейхисаламдын убагында ушундай айтылган сөздөр болгон. Сен эмне биздин динибизди бузуп атасың, ата бабабыз сыйынган нерсеге сен каршы болуп атасың дегендер дагы болгон. Бирок биз айта беребиз, адамдарга жагабы, жакпайбы, башка маселе. Динибизди айта берет. Сенин диниң сага, менин диним мага. Динибизде 40тык деген болбойт, жылдык деген болбойт, ашты кааласаң бере бер. Ихсанды кааласаң кыла бер. Кааласаң күнүгө ихсан кыл. Бирок бир күнгө байлабай. Кааласаң күнүгө эки жолу ихсан кыл. Анан бирок ихсан кылып алып, өмүр бою карыз болуп, жетимдердин тамагын жеп коюп, былтыйып. Ошол чалдар ошентет керек болсо, ошол молдолор ошентет бар. Өлө турган жетим балдардын тамагын жеп алышып, башка тынтыйып отуруп алышат. Барып 100 сом карыз берип койбой, садакасын берип, зекетин берип койбой. Өлүп калган жетим балдарга мектепке бара албай, көмөгүн.